下生风，龙飞燕凤绕柱，麒麟望苍穹。那大蝴蝶儿红摘门，让我仿佛穿越了时空。四合院里雕花窗，带回了儿时的梦。绿柳垂白蛐蛐儿叫，海棠花儿红，海棠花儿红，海棠花儿红。汉与青蛙护城河，抬眼看风筝。我在那牌楼前，感受祖先的光荣。我属龙，站在这龙的京城。我属龙，站在这龙的京城。脚下时时传来的轰鸣，岁月这阵阵传来的热浪，它撞击着我的心，它撞击着我的心啊，它震颤着我的心。Şiyav ağa, Ökül ata. Ошондо мен сизди эмне деп чакырсам болот? Шияв аға, менимче агам Өкүл ата деп атаса зыян тартпайт. Жарайт. Анда мындан кийин сизди Өкүл ата деп айтайын. Мунун туура болду. Эй, Өкүл ата, билесизби? Сизде Өкүл атанын болгону тигил тууган атамдан тартык. Ай, Мүңдүр. Атаңдын сага деген көңүлү башка аталардан кем эмес экендигин сен кийин билет чыгарсың. Анын мүнөзү ушундай. Темирди катуу чаппаса курс чыкпайт да. Ооба, мен дагы ошентип ойлойм. Болду. Жанагы маанилүү ишиңизди айтыңыз. Өкүл ата, өткөндө сиз Бейжиңден бир чакан короо сатып алам деп жаттыңыз беле? Шияв ата, эмкиде бир соода жасайын деп жүргөнсүз ушул иш беле? Ооба, ушул иш болчу. Мен бүгүн түшкө чейин шаардын чыгышындагы үй алмаштыра турган бөлүмгө барып көрдүм. Бирок ал жерде үй алмаштыра тургандар көп экен. Ал эми үй сата тургандар аз экен. Көңүлгө жаккан короо жай таппай койдум. Мен бул иште өтө эле оңой экен деп ойлоп жүрүптүрмүн. Шияв ага, капа болбоңуз. Бул ишке экөөбүздүн жардамыбыз тийип калаар. Ооба. Короо жай сатып аласызбы? Эч нерсе болбойт. Биз сизге жардамдашабыз. Макул. Өкөңөр бул ишке жардам бересиңерби? Бир аз күтүңүз. Макулсуңбу? Анда абдан жакшы болгон турбайбы? Апаке, бул үйүңүз чыгыштан батышка карай жалпы 13 квадрат. Анын үстүнө тагылган короонун ичинде түштүк багытка караганда чоңураак үйгө алмаштырсам десеңиз кыйыныраак. Менин колумдагы бул үйлөрдү көрүңүзчү. Эң болбоду дегенде сиздин талабыңызга жооп берет. Алсаңыз, эшикке чыкканда эле автобус бекети, жумушка 2 гана аялдама басасыз. Кандай дейсиз? Менимче ушул үйгө ыраазы болосуз го. Өзүмө бер. Канча айтсам да укпаптырсың. Сенин ал үйүңдү мен жактырган жокмун. Эй, сиз дагы жакшылап карап көрүңүз. Мындай болсун. Мени ээрчитип барып ал үйдү жакшылап көрүңүз. Ошондо жактырасыз. Менин үйүмдү жаман дейсиң да, кайра эмнеге мени менен алмашууга жабышып алдың? Мен ошол жерге кызыктым. Мен деле келинчегимдин жумушка барып келишин ойлойм. Бизге ыңгайлуу экен. Апаке, биз Кереги жок. жакшылап акылдашалы. Апаке, сизди ал үйдүн мен сөз салам. Бул үйдү жактырбасаңыз, дагы бирди көрсөтөйүн. Ey! Бабуду, чочутуп жибербедиңби? Бияв ага,
Siz ушинтип үй алмаштырасызбы? Элдин сырларынын баарын ачыкка чыгарып. Эмнени билесиң? Үйүмдүн артындагы. Анын ушул үйүнө көзүм түштү. Бул оюма мен сөзсүз жетем. Көрдүңүзбү? Устат, Меңдер, сен эмне келдиң? Дагы эмне кылган жатасыңар? biz eşteke kılbayız. Bul kişi kim ekenin görünüz. Lavşan? Bul деген lavşan emesmi? Oy. Bul işti karasana. Siz hali türü ekesiz ko. Тирүүмүн. Үмүтүңдү үзүп койдуң беле. Жакшы эле жүрөм. Oy. Men jaman görmеңиz. Men тексерчи. Абдан кубанып турам. Lavşan. Бейжинде ушундай Гуаңдын табигый куурмач ашканасы бар экен деп ойлогон эмес экен. Ушундай. Кактап куурулган суу чаяны, сарымсак менен куурулган кыскыч, балыктын даамы укмуш экен. Ага. Бул Уаңдун куурмач ашканасын Ажиң деген аял ачкан. Даамы чынында жакшы, бирок кымбат. Силер жактырып жесеңер кубанам. Кымбат болсо болсун жегиле. Ökül ata, abdan jaktıram. Jakşı görüp jeyim. Ойбой муңдур. Бул суу чаян минтип жебейт. Алгач анын кабыгын арчыш керек. Kavgın arşıp mı? Emne degen uvaraçılık. Мен сага азыр бирөөнү даярдап берейин. Андан кийин Ha? мунун баарын жеш керек. Ач оозуңду. Ап. Oo. Abdan devam Ne? eкен. Мына ушундай. Чын эле укмуш экен го. Lavşan. Караңызчы. Мен ушу оозумай уят болдум. Шабы мырза. Ооба. Сизди суудан аман калып, шаңгадын байы болуп, айылыңызга кайтып келет деп эч ойлогон эмесмин. Ооба. Чындыгында түш көргөндөй эле. Мен алгач Шиянганга барганда бир сыйра азап тарттым. Бир күнү Хуаң аттуу чоң кожоюн келди. Ал биздин үй бүлөнү Бейжиндеги атактуу усталар деп угуптур. Ал мурда бир имарат салдырган экен, ал имараттагы үйлөр сатылбай. Мага ал имаратты көрсөтүп, мага имараттын жылдыз багытын калыптандырып бер деп келиптир. Мен барып жылдызын теңдеп көрдүм. Эшигин оңго карай 5,5 метр жылдырып, чоң жолго карай тургандай кылып өзгөрттүм. Ушинтип жасагандан кийин жарым жыл өтпөй, мени кайра издеп келишиптир. Ал имараттагы баардык үй сатылып кетиптир. Ооба карабайсызбы? Бул бир эле жолку соода. Ага. Айтпай эле коюңуз. Баарын билдим. Сиздин атыңыз азыр Шиангаңды жарып жүрөт. Шабы мырза. Сиздин бул өнөрүңүз биздин бул жерде алдамчылыкка жатат. Ал эми шаңга да багыңыз жанат. Биябыз кол башчы. Бул үчүн сага рахмат. Мени кол баш жатап, анан дагы рахмат айттыңыз да. Мени уялттыңыз го. Айта келсек, биз дагы 4 кишилик чатырдын алдоосуна кабылдык. Кек сактабаңыз. Чынын айтсам, сенин уялып жатканың орундуу эмес. Анткени ошол жылы сен өзгөртүүгө жибербесең, мага бүгүнкү күн кайдан буйрат эле, Жок. Lavşan. Шабы мырза, менин Шабагай. Сиздин ушундай кең пейилдүүлүгүңүз үчүн мен Луу Бияуга өмүр бою сиз менен бирге болом. Мындан кийин эмне керек болсо, мен баарын аткарууга даярмын. Устат, abdan tuğra ayttыңыз. Баса, сиз жөн жерден бизди конок кылбай турганыңызды мен билген болчумун. Жөн жерден дегениң кандай биязы? Кандай болсо да биз бир ишканада иштеген кесиптештербиз го? Ошондойбу? Туура. Кандай жумуш болсо да кийин сүйлөшөлү. Кана, алалы келгиле. Канакей, gel gel. Al. Kalan. Шабы мырза, Кел. Ökül ata, Устат кана. Устат. алалы. Кана, Шияб ата. Шабы мырза, сиздин мурунку турган үйүңүз аягыда жок болчу. Бүгүн эртең менен үй алмаштыруу бөлүмүнө келгениңизге караганда, Бейжинден бир нече бош үй алмаксыз го.
Бяузы, азыр мамлекетибиз бат-бат өзгөрүп жатат. Абалыбыз да жакшы. Ооба, чынын айтсам ата айланып казыгын табат эмеспи. Сенин колуңдан келет. Мага бир жакшыраак короо жай караштырсаң кантет? Кыйын экенин билем. Бирок унутуп калба. Ал жылдары мени Бейжиңден кубалап жибергенсиң. Же андай эмеспи? Лаушау, ушу сөзүңүз үчүн канча кыйын болсо да бүтүрбөсөм болбойт. Бул ишиңизге мен сөзсүз акырына чейин жардамдашамын. Шияв ата, сиз билбейт чыгарсыз. Бияв атам азыр Бейжиң шаарындагы белгилүү үй соодагери. Бир кара оңой эле иш го. Сизге мындай дейин. Камсанабаңыз. Сизге ылайыктуу болгон бирөө бар. Ошондой бе? Сен ал кемпирге болгон арам оюң болбосо, таанышканыңа 2 күн болбой жатып, кийим алып барып бересиң бе? Бул ишти тергегениңе 1 ай болду го, такыр токтотпой койдуң. Токтотпойм. Калжактаба. Чыныңды айт. Бул кийимди кантип ошол кемпирге бердиң? Кудай турат. Көлөмү кичине болуп, сен кийбей калгандан кийин бекер тура бербесин деп ага берип койгонмун. Болгон ошол. Эмне ишенбейсиң? Чыныңды айтчы. Калп айткан жоксуңбу? Эгер ага көңүлүң жок болсо, эч кимге айтпасаң, эмнеге ага кийим бердиң? Бул ишти айттым го. Отур. Бул ишти ойлонбой жасаптырмын. Эмне кыл дейсиң? Уяңмантаң, үйлөнгөнүнө бери ушул күнгө чейин сен мага эмне белек бердиң? Тоюбуз болгон кезде мага сапаты начар бир бут кийим бергенсиң. Андан башка мага бир канча жүз уяндык буюм берип көрдүң беле? Сага эскертип коеюн. Кан басымың жаңы эле түштү. Кайра дагы көтөрүлүп кетпесин. Мени ыза кылып өлтүрөйүн дедиң. Дагы бул сүрөт. Мойнуң аласыңбы жокпу? Бул сен ошол ушул кемпирди карап тарткансың да. Өзүң деле кара. Бул кашы, кичинекей көзү, дал ошол эмеспи? Бул жерден сен мени жөн эле күнөөлөп жатасың. Аны менен мунун эч кандай тиешеси жок. Бул сүрөттү мен сүрөт китебинен көрүп тартканмын. Шу эжекеге окшош эмес. Карап көрсөң өзүң деле. Эгер андай болсо, Эмне? Сен аны сулуу деп эсептейсиңби? Ошол себептен. Ага күйүп-бышып, кийим берип жүргөн экенсиң да, Карган мастан десе. сен дагы адатыңды баштадыңбы? Эмне? Аны дагы коргоп баштадыңбы? Ай, азыр сени мен сабасам дагы ачуум тарабайт. Жок, азыр сага эмне керек экенин айтамын. Күтө тур. Мына бул бут сүрткүч. Биздин үйдүн мыйзамы. Мага бер. Алып Мен кел. айтканымды жакшы угуп ал. Жакшылап ук. Эки эле жолу урасың. Акырындык. Бир. Ой, Аны дагы сулуу де. Дагы чын эле сулуу урасың де. бой. Болду. Дагы. Кел. Ай. Өзүң көр. Бир күнү кечке ачуулансаң, өзүң көрчү мына. Тирүү жүргүң келбейт. Кызык го. Эй. Могу сүрөт тыт. Тыт. Жок. Бул сүрөттү мен кантип тартканымды көрбөйсүңбү? Кандай, аракет күч менен тарткам. Бул сүрөттү айнек заводуна алып барсам, ар бирине 20 юандан сатам. Эмне? Тытып салганга колуң барбай турабы? Мен тытайын. Азыр эле тытайын. Өрттөп жиберейин. Өрттөйүн, болдубу? Анакей. Мен ук. Эртеңден баштап мени карап тарт. Канча тартсаң да өзеркиң. Жакшылап тартпасаң болбойт. Менин сүрөтүмдү тартасың. Мен тергеп бүттүңбү? Iya. Жарайт. Сизди сүрөткө тартууда маселе жок. Мен сизди суп-сулуу кылып тартып коямын. Ай, сен ал жерге отуруп алган эмнең? Ой, сен мага сүрөт тарт дедиң го? Карасаңыз. Бул Ойбай. жанагы ушул кемпир го. Ой, жаңылып калыптырмын. Мөңдүр, Баузы, А? мындай көп акчаны көрбөгөн чыгарсыңар, Чын эле көргөн эмеспиз. 200 000 юан? О, мен өмүр бою тутунсам да мындай көп акча таба албасмын.
Өндүр, андай дебе. Жакшылап иштесең келечекте 200 000 юан эмес, андан көп табасың. Өкүл ата, сиз эмнеге мени дагы аралаштырдыңыз? Бабузы, Оо, көрдүңбү чоң атаңды? Сен ага кандай көз караштасың, айтчы, кана. Шияп ата. Шиянгаң ал кезде эски порт болчу дедиңиз эле го. Ал эми азырчы көчө толтура бай. Айтыңызчы. Мен да акмак эмес чыгармын. 200 000 уянга айтпай эле коюңуз. Келечекте мен 2 миллион уян табам. Эй, байка. Сөргө. Алыңа жараша мактансаң, Чынымды айтсам, Шияма мырза, сиз көз көрүндө эле мени 20 000 юанымды тебелеп кеттиңиз го. Ландыра болуп, эч нерсе түшүнбөй алдым. Өзүң деле көрүп турасың го. Мен чириген деле бай эмесмин. Ушул эле акчам бар. Бардыгын шаардагы досторум жардамдашып чогултуп берген. Эң башкысы сенин ыраазычылыгыңды алсам болду. Мен дагы сизден суранган болоюн. Маданият сорттон көрүшүндө кетирген күнөөмдү кечириңиз. Ой, болду. Өтүп кетти, мага кереги жок. Акчаны өткөрүп ал. Кечинде тамак алып жейсиңер. Айтып койгула, мен конок кылайын. Болду. Сиз дагы бул эки чечек менен чогуу мени менен барыңыз. Кемпириме айтып койгом. Сизге мактангандай болбоюн. Кемпирим суюк кесме жасоонун чебери. Даамын сурабаңыз. Абдан даамдуу болот. Ой, мен суюк кесмени жакшы көрөм да. Шия мырза, чай Макул. ичиңиз. Шия мырза, бүгүн өтө кубанычтамын. Биздин бул соодабыз бүгүн жакшы өттү. Сен пайда таппадым дейсиң. Карачы, жакшы эле пайда таптың. Табарын таптым, бирок эч нерсеге жетпейт. Сиз абдан баамчыл экенсиз. Бул короо жайдын ушунча көп акча болорун сиз кайдан билдиңиз? Бейжиндеги үй алмаштыруу бөлүмдөрүн канча кыдырдым. Базарды кыдырууну алда качан эле токтотуп койгом. Базар кыдыруу. Бул деген мода го. Шанганда бир канча жыл жүрүп, сиз бакшылык менен алектенип, акча таап жүрүптүрсүз. Мен айтпай эле кой, а? Өзүң 7-чи даражадагы жумуштан эмне издеп жүрөсүң? А? Же үй бүлөдөгү аксакалдарың муну билеби? Болду. Атамды оозго албай эле коюңуз. Ал аксакал 88 жашында өткөн жылы дүйнө салды. Аны той десе деле болот. Үй аксакал көзүңдө беле. Ошону айтпайсыз. Аксакал аз жашабаптыр. Өкүнүчтүүсү, ал кишинин кетиши менен бирге байыркы курулуш тууралуу билимин да кошо алып кеткен турбайбы? Gel, bol gir. Gir. Bol. Шия мырза, сизге мактанганым эмес. Үй бүлөбүздүн аксакалдарынын өнөрүн сырткары башка техникасын мен деле билем. Сизден сурайын дегеним, бул короо жайды качан оңдотмокчусуз? Кимге оңдоттурасыз? Ооба. Айтор бул абалым менен канчага барарымды билбейм. Бирок жакшы оңдошубуз керек. Ооба, сөзсүз оңдош керек. Бул иш оңой эле го ата. Чоң атам экөөбүз жасаган иштерибизди унутуп калдыңызбы? Бирок ал короо жайды мен көрдүм. Өңүнө келтирем десең, чоң ремонт керек экен. Анын ичи сыртын тегиздеп жасоо керек экен. Ата, анда көп жумуш жасаш керек турбайбы? Шия мырза, мындай болсун. Бул жумушту мага тапшырыңыз. Мен сизге мыкты кылып жасап берем деп кепилдик берем. Кайыңыз пия ата, сиз бул курулушту талашканыңыз эмне? Ошону айтам да. Устат, мунуңуз байыркы биздин курулуш менен атаандашканыңыз. Бул жумушту мен абдан мыкты аткарамын. Шия мырза ишенсе болду. Менин баам байыркы курулуш отрядынан көбөсө арзан. Анын туура. Байыркы курулуш отрядын курулуш баасын жогорку жак камсыз кылат. Эч нерсе өзгөртүлбөйт. Ооба. Ошону айтсаң, сен экөөң иштейсиң. Дагы 3 шакиртиң турат. Анын артында да дагы бир топ пенсияга чыкканы бар. Буябыз сен биринчи мага бир жумуш материалын баасын көрсөт. Мен салыштырып көрүп даярдайын. Макул анда.
Мына келди. Келиңиздер, Эшикти ачып койсоңор. Келиңиздер. Келгиле. Тамак ап келдим. Келиңиздер. Олтурсаңыздар. Келиңиз, Столго келиңиз. келиңиздер. Бияка Тамак ичели. Ай келин. Келиңиздер. Ура болдуң го. Тартынбайлы олтура Биз бериңиз. ичип отуралы. Кемпир-ай, Э? бираздан кийин даамды кесмеңди алып кел. Макул. Кана, Шаба мырза, биринчи сизге бир тост сунайын. Келгиле. Андалалы келгиле. Алып жибер. Келгиле ал. Алгыла. Апа, Капырай, керемет кыз экен. Лиңзы, оозуңдун ачыктыгы-ай. Кел, бери кел. Мен сиздерге тааныштырып коеюн. Бул менин кызым Лиңзи. Кызың чоң кыз болгон тура. Ооба, бул Шабагайын. Шабага. Бул май менен боеп тартуу тайпасынын башчысы Бауза. Бауыз. Бул жинди менин шакиртим Миңдүр. Мен экөөңүздөрдү бир жерден көргөндөй болуп атам. Ой, эсиме түштү. Сен менин бияп атамдын кызысың да. Ооба, эсиме түштү. Кайсы бир жылы көчөдөн мен велосипед тээп келе жатып сени сүзүп алгам. Билбей калгансың го. Сен мени сүзүп, бутумду көгөртүп кеткенсиң. Ай, сени билем. Атамдан уккам. Ал киши бир шакирт алдым. Эгин чыкпай турган жерге окшош экен. Жалкоо, кайдыгер, аты Мөндүр деген. Ошол Мөндүр сиз го? Мөңдүр бул менин лакап атым. Чын атым Уангуачиаң. Ой, Лиңзи, мен да өзүмдү тааныштыра кетейин. Мен лакап атым Баузу. Чын атым Уаң Шиао. Бул менден 1-2 жаш улуу. Менин тайекем. Сен айтпасаң экөөңдү мен агайын экен деп жүрүптүрмүн. Экөөбүз бир тууганбыз да. Мына карачы. Бири-бири менен тааныш болуп чыга келишти. Ооба, бул менин кызым. Эркек бала сыяктуу. Мүнөзү ачык. Таанышып тез тил табышып кетет. Даам татып келип калыпсыздар. Баарыбыз бирге ичели. Келгиле. Ата, ичпеңиз болду. Ичип алып оозуңузга келгенди айтасыз. Кызмай. Атам бүгүн көңүлдүү. Тыйбай эле кой. Көңүлдүү болсоң да көп ичүүгө болбойт, алып кел. Сен буга эмне кылган? Кызың азамат экен. Атаң үчүн ичсең жакшы болот. Келгиле, бирди алып коелу. Келиңиз Кел анда, ичели. Лиңзи кел. Эй, бу кыздарычы. Жакшы болду. Убара болбой үйгө барып эс алыңыз. Калганын мен тейлеп коем. Бара бериңиз. Ой, Лиңзы, бул эмне кылган? Кыз башың менен эркектер менен арак ичесиң да. Атам үчүн мен ичпесем ал бир аздан кийин мас болуп калат. Бетиң кызарып кетти. Абайла. Чынын сындырып алба. Макул. Абайла. Макул. Ой, чоң апа. Мен Лиңзи менен сүйлөшөйүн Макул, дегем. макул. Бара бериңиз, а? Идиш жууп жатасыңбы? Келе мага бер. Болду, кереги жок. Кереги жок дейсиң да. Сен тиги 58 градустагы аракты ичтиң. Чыгып бара жатканыңда теңселгениңди байкадым. Калп айтпа. Ушул кичинекей арак эмне болмок эле. Мөндүр, Оу, эмнеге келдиң? жөн эле көрөйүн деп. Азыр атамдын шакирти экенсиң. Мындан кийин ага жакшы кара. Бул сөзүңө караганда атаң мени жакшы эле жамандаган го, Бирок бүгүн байкасам, бир нерсе чыкчудай экен. Анын айткандай эмессиң. Жакшы көрүнүп турамбы? Билем. Мурун силердин Луңжи менен биздин улуу үй бүлөсүнүн курулуш заводу мыкты болгон. Жасаган иштери да абдан жакшы болгон. Атам маданият зор төңкөрүш учурунда көтөрүшчүлөр тобунда болуп, силердин үй бүлөңөргө жаманатты болду. Бирок бардыгы өтүп кетет. Азыр атам сенин устатың экен. Устат менен шакирт, ата менен бала сыяктуу деген сөз бар эмеспи? Ооба, чын Лиңзи. Минтип айтсаң биз жакындаша түшкөндөйбүз. Карачы, менин тайекем сенин агаң болсо, анда мен Ошону да билбей жатасыңбы? Сен го, мен иним дейсиң. Мен сенин улуу эжемин го. Туура. Кой. Бул жакындыкка жармашпайлы кой. Тууганчылыкка менин жармашкан. Лиңзи, айтып коеюн. Мындан кийин мен сенин агаңмын. Эмне иш болсо да айт. Агаң сенден баш тартпайт.
Таякем дага десең анда зыян тартпайсың. Жок дегенде сенин таянычың болот. Таякемди кошун айылда атагы бар. Мушташ анын кесиби. Кийин бир нерсе болсо таякемди издеп айылга бара бер. Таякем кыздарга акча жумшоонун адиси. Төзүмдүкчү. Көңүл ачкың келсе анда аны изде. Ал гитара черте алат. Үнү бир аз жок болгону менен ал кыздарды жубатып, көңүлүн көтөрүүгө келгенде алдына киши салдырбаган мыкты адис. Эмне деген көп кесиби бар? Бирок жыргаган бирөөсү жок окшойт. Кайдан жок болсун? Кыздарды кайырмакка илүүнүн бир жолдору. Эй Сөргү, сен тантып баштадың го? Мактанганыңбы же шылдыңдаганыңбы? Ия. Лиңзи байкадыңбы жокпу? Дагы чыдабай кетти. Ал менин таекем болгон үчүн мени жемелөө анын да кесиби. Çoyulu kıymını dayardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ой аға, 8, ерте тұрыпсыз ға? Үйреніп жатасыз ба? 2, Жұмысқа жөнөдүң бе? 5, Ооба. 6, 7, Айткандай, жеңемдин кан басымы түшүп калды. Сен берген дары жаман эмес экен. Айтмакчы, ошол дарын ичкенден кийин үзбөй ичиш керекпи? Сизге чынымды айтайын. Өмүр бою токтотууга болбойт. Бул кан басым деген сөзсүз жакшы көңүл бурууну талап кылат. Башка оорулардын жаралуусуна дагы себепчи болот. Жүрөк оорусу, жүрөк кан тамырлары оорусу, майда кан тамырлары оорусу деген сыяктуу. Мен аны дагы жакшыраак түшүнүшүм керек окшойт. Жумушуңа бара бер. Ага, ушундай кылганыңыз туура болду. Байкап жүрөм. Сиздин жеңеге болгон сүйүүңүз дагы эле бар. Бул айткан сүйүүңдү азыркыга чейин толук түшүнө албайм. Бирок кайсы бир күнү Лабыш Ябы бир жолу мынтип айтты эле. Бул жашта сүйүү болбосо да камкордук болот деди. Менин оюмча бул сөздүн чындыгы бар окшойт. Ай, бул, берсең, келчи. Карасам, биринен бири өтөт экен. Карачы, бети топтоголок, каранан сыяктуу. Бул менби? Менин кебетемди келиштирип тарткан турасыңбы? Эмне кылганың? Биринчисин арык мынтип тартып койдуң дедиң, эмис тартып койдуң дейсиң. Деги кайсынысы жагат сага? Эч нерсе эмес. Мен дагы бир сүрөтүм бар. Семизде эмес, арыкта эмес, сулуу. Карачы, манакей. Бул мага окшош экен. Бетиң карасаң, мына мага окшош. Болду, тамак ичели. Болду, жетет. Бул сага окшобой эле турат. Муну мен Лындайындын сүрөтүн карап тарткам. Тамагыңды ич. Баратам. Бедиан мантысы жээлегиме көп болуптур. Бул бедиан мантысын жеш үчүн ачуу сарымсак жеш керек. Ачуу сарымсак алып келчи. Бары алып келчи. Ашканадан өзүң алып келчи. Макул. Болот. Бедиан мантысында жасап жиберипсиз го я, а? Эжеке, жанагы жумуштар ушу менен бүттүбү? Бул эмне дегениң? Өткөндө мени токтот дедиң эле го. Мени күйгүзөйүн деп турасыңбы? Эмне кылмакчысың? Эмдигиче той элексиңби?
Ай, биздин Лаужоу эртеден бери эмне болгонун билбейм. Кыялын көрсөтүп, мени карабайт. Сиз агамды ордуна койсоңуз, ачуум тарап калабы дейм да. Сени ачууңду мен таратып беремби? Бул оңбогон эркектердин баары окшош. Баарын тең ордуна койсо болот. Мына карачы, эмне деп төрүп жатасың? Уяңмаң таңдың Лаужау менен саштырууга болбойт. Лаужау сенин бийге чакырбай эле койгону белеби? Ал нерсени ойлобо. Кызганчаак. Уяңмаң таң жасаган иш менен Лаужау менен саштырганда анын жамандыгы өтүп кетет. Экөөң артымдан дагы жамандап жатасыңарбы? Ай, сиңдим ай. Айтып жатканым сени жамандаганым эмес. Мен деле сага бедиянын мантысын жасап берем. Өмүрүмдүн жартысын сени күтүп өткөрдүм. Мени бир күн күтүп койсоң болбойбу? Мындай кылалы. Эртең түштө мен сага тамак жасап берем. Экөөң биригип алып жумуш чыгара баштадыңарбы? Ага, мени кечириңиз. 30 жыл жапа чегип, бир түндө азаттыктын алдына келдиңиз. Ойбой. Үйүңүздөрдөгү улуу дарыгердин эс алуу күнү келди. Мен бүгүн бекер келген эмес экенмин. Кеттим. Ай, сиңдим. Ой булдам. Жок. Ошол тамак элеби? Макул. Мен эртең силерге тамак жасап берейин, Эмнени айтып жатасың? Алда качан эле бекитилген иш эле го. Эмне болуп өзгөрүп кетти? Мен паспортумду да бүтүрүп койгом. Бирок оорукана башчысы мени капысынан чакырып алып, элдерден сунуш келип жатат. Чет өлкөгө чыга турган ордуңду башкаларга, билими жогоркуларга бер дейт. Бул иштин артына Шяофаң туруп алыптыр. Бул эмне кылган? Ана издеп барайын. Ай, оорукана башчысы. Барбай эле коюңуз. Эмнеге барбайт экенмин? Мени угуңуз. Бул иш ушу менен бүтсүн. Шяотоң, бул иш андай кичинекей иш эмес. Бардыгы сен үчүн эмес. Мени тоспа. Оорукана башчысы. Оорукана башчысы. Лаужо, отур. Отурбайм. Бир ооз эле сөз айтам. Бул жолу Шяотоң чет өлкөгө барып окуп келсин деп сунуш кылгам. Биз жылып жүрчү күзгү аспаптарын киргизебиз. Шяотоң операция бөлүмүндө алдыңкы кызматчысы. Андан башка туура келчү адам жок деп ойлойм. Мындай дегениң болбос. Алдыңкы катарда операция жасап жүргөн Фың дарыгер, Жаң дарыгер жана Шяофаң дарыгерлердин техникалары да жаман эмес. Ал эми Шяофаң али жапжаш. Ооба. Шяофаң дарыгер жаш. Ал өтө жаш. Медицина мектебин жаңы эле бүтүрдү. Практикасын эми гана аяктады. Ал эми мен техника көнгөн адамдын болушун каалайм. Жаңы техниканы өздөштүрө алат. Маанилүү. Мен дагы Шяотоң дарыгер барса туура болот деп эсептейм. Лаужо, сен кандайча Шяофаңды жетекчиликке жарабайт деп ойлойсуң? Шяотоңго эмне болуп көзүң түшүп калды? Оорукана башчысы. Кесип жактан сизге караганда мен тажрыйбалуумун. Анын үстүнө бул менин кесибимдеги жоопкерчилигим. Мен өз пикиримден кайта албайм. Башчы, саламатсызбы? Ай, тилерди карачы. Тезинен кетели. Алар делеби? Сиз чын эле ошондой дейсизби? Эшиктеги эл журттун экөөбүздүн мамилебизди кандай сөз кылып жүргөнүн билбейсиз го. Алар экөөбүздүн мамилебизди туура эмес деп сизди мен үчүн ажырашмакчы экен десе, дагы бирөөлөр сени менен ишим үчүн
оорукана башчысынын кеңсесин баш жагына көчүрүптүр деп жүрүшөт. Ушак кандай тарарын билбейсизби? Жоо башчы, менин ишиме аралашпай эле коюңуз. Шиаотоң. Ой, бул ушак кайдан чыкканын билесизби? Шиаофаң таратып жүрүптүр. Бул кыз чет өлкөгө чыгыш үчүн жинди болуп калат окшойт. Эси дартын баары ошол болуп калган турбайбы? Алло. Жоо, дарыгер керек эле. Жоо, дарыгер жок. Ооруканада жумушта. Сен кимсиң? Жумушуң барбы? Мен айтып коеюнбу? Сиз Жоо дарыгердин жубайы болсоңуз керек, Ооба. Мен жубайымын. Сиз чын эле аны жумуш үчүн кетти деп ойлойсузбу? Жумуш үчүн болбогондо анан эмне? Сенин эмне дегиң келип турат? Сиз ооруканага барып көрсөңүз, билесиз, жолдошуңуз эмне үчүн жумушка чыгып жатканын. Эмне? Эмне үчүн? Алло. Эжеке, эмне жумуш менен келдиңиз? Бир иштин жайын билейин деп жатам. Жумушуңузду айта бериңиз. Шиаохуаң, сени жакшы көрөм. Мен эмне сурасам да, сен мага чындыкты айт. Мен сенден сурайынчы, угушума караганда. Лао Жоу, силердин Шиаотоң дарыгер менен бир аз иштери бар дейби? Ойбой, бул сөздү кимден уктуңуз? Аны сурабай эле кой. Айтор уктум да. Менин сенден сурайын дегеним, бул кеп чынбы же жалганбы? Ой, бул сөздүн чын төгүнүн билбейм. Бул ушак оорукананын баарына тарап кетти. Жок нерсени айтып жүрүшөт. Эжеке, мага ишенесиз да. Билишимче Жоо оорукана башчысы андай адам эмес. Бул жалган ушак. Ушинтип айтып жүрүшөбү? Бул бирөөлөрдүн чыгарган ушагы. Жоо оорукана башчыбыз кемпирин таштап, жаш шакиртин алганын жүрөт дегени болуп атат. Мунун баары Шиаотоңду чет өлкөгө чыгуусуна бөгөт коюунун айласы эле болчу. Эжеке, мага ишенесиз да, эжеке. Бул бөлүгү мына. Ой, бул эмне кылганың? Ой, бул эмнең? Эмне кылмак элем? Сен айтчы. Мен эмне кылайын жогумун? Сага айтып коеюн. Бүгүндөн баштап сен кайда барсаң, мен да ошол жакта болом. Сен эмне жасасаң, мен да сага жабышып иштейм. Бир мүнөт дагы менин көзүмдөн алыс болбойсуң. Менин артымдан жасап жүргөн жаман иштериңди көрөйүн. Жинди болдуңбу? Жинди болгон жокмун. Сен аңдыбасам, жанагы бейбак маданиятсыздын алдаганына ишенип качып кетесиң. Ар нерсени дөөрүбөчү. Кайдагы маданиятсыз? Кайдагы маданиятсыз иш? Каяктагы сөздү айтып жатасың теги? Кандай сөз болмок эле? Чын сөз.
Саламатсызбы? Башчы, саламатсызбы? эмне болду? Баскыла. Төртүнчү номерде жаткан оорулуунун абалы бир аз начар. Алдындагыларга караганда көңүл бурууга абдан муктаж. Эй, көрдүңөрбү? Оорукана башчысынын аялы. Күндө аны ээрчип алды. Сыягы аланын сакчысы окшойт. Оорукана башчысы бул жолу маскара боло турган болду. Ай, силерге айтып коеюн. Жоо, оорукана башчысына карабагыла. Жашы бир топко барып калганда митаан болгон жарашпайт го. Андай сүйлөбө. Жоо, оорукана башчысынын стили ушундай. Ал кантип митаан болсун? Ал митаам эмеспи? Ал митаан болбосо, тиги тоң дарыгер менен жакшы мамиледе болуп жүрмөк беле. Анын аялынын артынан калбай күндө ээрчип жүргөнү бекер эмес да, убал жок. Жалган сүйлөбө. Жоо, оорукана башчысы менен тоң дарыгер таптакыр мүмкүн эмес. Айтор, мен ишенбейм. Ишенесиңби жокпу, өз эркиң. Кандым эле болбосо бул ишке мен да ишенбейм. Бирок карачы, анын аялы мындай болгонуна караганда чын окшойт. Анын үстүнө оорукана башчылары бул ишти бир жактуу кылат деп уктум. Бир жактуу кылаарын уктуңузбу? Болдугула келатат. Кайда барасың? Тамак жебейсиңби? Тамак же. Жей турган бетиң бар сенде, менде жок.